Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Мынакей, азыр школьный сезон жакындап калды. Ошого мындай көйнөктөрдү тартып көрсөтөйүн. Оптом көйнөктөр бар экен бул жерде. Мындай детский 240 сомдон, подростковый 34төн 42ге чейин экен. Подростковый көйнөктөр 240 сомдон экен. Бунун материалы каякта? Китайский бич, стрейч бенгалин деген экен материалы, 240тан. Могулар болсо чоңураак балдарга 260тан. Оптомго заказ кылсаңар болот. 44-50гө чейин дейт размерлери. Как раз любой жака заказ кылса сала беребиз да. Любой жака заказ кылсаңыз да болот экен. Эң үстүндө могулар 270 дейт. Стрейчевый ткань дейт. 270тен. Ар кандай өңдөрү бар экен мынакей: көк, ак. Мына. 270 дейт булар. Мынакей, оптом бүт баары даяр. WhatsApp номерин, визиткасын тартып коем азыр. Көрүп, заказ кылып алдырсаңар болот. Булар болсо 250дөн. Бул көйнөктөр 250дөн. Стрейчевый халабок экен. Да? 250дөн. Оба. Мыналар болсо 230дан экен. Көргүздөр, заказ кылыңыздар. Дагы суроо болсо кайрылгыла, тартып чыгарып турам. Бул Дордой базарында. Азыр визиткасын тартамын. Же болбосо в описаниясына да жазып коем. Суроолор болсо сурай бересиздер. Мынакей визиткасы. Китайский рынок, Дордой. Экөөндө тең WhatsApp бар, э? 559 12 01 66, 0777 18 37 54. Ушуга чалып заказ кылып алдырсаңар болот. Анда эмесе көрүшкөнчө, туугандар. Дагы пайдалуу видеолорду тартып чыгарганга аракет кылабыз. Рахмат.